1911 жылы швейцариялык врач тарабынан алгачкы жолу колдонулуп медицинага кирип калган аутизм термини бүгүнкү күндө бүткүл дүйнөлүк медицинада өзгөчө бир көңүл бура турган маселеге айланып отурат. 20-кылымдын башында айрым гана учурларда кездеши мүмкүн делип мүнөздөлүп жүргөн бул аутизм 1980 жылдардан кийин дүйнө боюнча жайыла баштагандыгы белгилеп, ага бир катар аракеттер көрүлө баштагандыгын эл аралык маалымат каражаттарында атайын адистердин отчеттук докладтарында белгиленип жүрөт. Бул маселеден Кыргызстан дагы четте калган жок. Бүгүнкү күндө биз дагы буга өзгөчө мамиле жасашыбыз керек болуп тургандыгын коомчулук белгилеп атат. Өзгөчө коомдук уюмдар, коомдук бирикмелер. Бүгүнкү программанын алкагында ушул жаатта сөз кылабыз деп чогулуп отурабыз. Саламатсыздарбы? Алгачкы сөздү Замира мен сизге узатайын. Кыргызстандын шартында алып карай турган болсок, сиздердин практикадан алып белгилегенде жагдай кандай? Биздин уюм 2012 жылы аутизм менен жапа чеккен балдарга мамлекет тарабынан эч кандай колдоо болбогондугуна байланыштуу ошол аутизм менен жапа чеккен балдардын ата-энелеринин демилгеси менен уюштурулган. Андан бери 5 жыл өттү. Ушул 5 жылдын арасында бир аз өзгөрүүлөр болду деп айтсак болот. Эң негизгиси коом арасында аутизм тууралуу маалыматты жакшы тараттык. Ошондой эле биздин уюм 30'dan ашык тренинг семинарларды Билим берүү министрлигинин өкүлдөрүнө, саламаттык сактоо министрлигинин өкүлдөрүнө, 600'dan ашык өкүлүнө ушул тренинг семинарларды өткөрүп келдик. Биздин коомдо азыр 250'dan ашык бала тизмеде турат. Бул балдар бизде ушул шаардын ичиндеги гана биздин балдар. Борбор шаардагы гана балдар. Региондорду камтыганга бизде ушул кезге чейин эч кандай мүмкүнчүлүк болгон эмес. Себеби бизде эң негизги проблема специалисттердин жетишпегендиги. Нурмухамет ага, сиздин пикириңизде жагдайды кандай деп мүнөздөөгө болот? Ушул аутист балдардын акыбалын республика боюнча. Көбөйүп атат деп кылганга болбойт. Анткени бизде балдар көбүрөөк төрөлүп атат. Мисалы 2010 жылы 140 000 бала төрөлсө, 15 жылы 160 000 бала төрөлүп атат. Ошондуктан жалпы саны жанагы мүмкүнчүлүк чектелген балдардын саны көбөйүп атат. Балдар аутист балдарга акыркы 5 жыл көп изилдөөлөр өтүп атат. Бүгүнкү күндө кичине диагностикалык кыйын болуп атат. Диагностик тимне кылганда. Вообще бул аутизм деген сөздү өзү өзү менен деген сөз бул. Аутизм латинде. Бала өзүн дүйнөсүндө жашайт деген сөз да. Бул ошолорду өзгөчө. Бирок алардын кээ бирде азыр бүгүн аутизм деп башка оорулар менен да балалар кирип кетип атат да. Мисалы бир келтирейин. Алматыда чоң молекулярный диагностика деген ачылган борбор. Именно молекулярный жанагы диагностика. Ошол жерден алар көрсөткөн 15-жылдын жыйынтыгы менен 21 бала жиберилген экен аутизм деп диагноз менен. Бирок ошонун 21'den бир эле баланыкы такталып чыккан да аутизм деп. 20 баланын ичинден туура алардын жанагы клиникасы, турган мүнөзү, эмнелери аутизмге окшошот. Аутизмде элементтер менен болот. Бирок алардын башка оорулар чыгып калганда арасынан жана тубаса, тукум кууган оорулар, ар кандай хромосомный, генный мутация эмнелер болуп атат. Биз бүгүнкү күндө жана клиникасын карап эле мына бала өнүгүшү жалпы өнүгүшү начар, жакшы көңүл бурбай жатат, башка балдар менен мамиле кылбаса эле ошо аутизм деп диагноз коюп атам. Ошондуктан аутизмге койгондо муну такыз терең изилдөө керек. Негизги мүнөздөмөлөрүн бизге түшүндүрүп айтып бере аласызбы? Аутизм бул по международной классификации относится в рубрику психических расстройств. И аутизм диагнозу бул действительно врачи-психиатрлар коюшат. Вот. Это общее расстройство развития, да? И ал биринчи симптомдору действительно появляется до 3 лет. Бирок 3 жашка чейин бул диагнозу коюш аябай кыйын. Потому что акта эң негизги симптомдору это 3 ведущих симптома, да? Это нарушение социальной это нарушение социального взаимодействия, это жест, мимика, нарушение коммуникации, это разговор и нарушение поведения. Сюда входят повторяющие, навязчивые стереотипные поведения, да?
это повторяющие занятия или какие-то интересы. Вот эң негизги ушул специфический симптом, ушул 3 симптом. Бирок бул симптомдор, они тоже башка эле нарушение психической немелерде да кездешет. Поэтому вот, как коллега айткандай эле, я полностью согласна, бул диагноз аутизмды аябай кылдаттык менен коюш керек. Бүгүнкү күндө диагноз важен эмес. Аутизм барбы, жокпу, ошон анан артка түтөйк. Бүгүнкү күндө эрте кийлигишип баланын эртең кайсы кемчиликтери бар, ошону такташыбыз керек. 4 функция болот. Биринчиси бул кыймыл аракети, чоң кыймыл, мелкий, майда кыймыл аракеттери кемчилик барбы, жокпу? Жетиштүү же жетиштүү эмеспи. Экинчи сенсорный деп коет, бул это көз көрүшү, кулагы угушу эмне кылышы. Үчүнчү жанагы сүйлөп акыл эси, анан сүйлөгөн кандай деңгээлде ошону такташ керек. Ошо и акыркысы бул айлана чөрөсү менен башка балдар менен коммуникативный деп коет, ошо функциялар кандай. Эгер ошо так аныкталса, оңдоп кеткенге мүмкүнчүлүк берет. Ошо так аныкталганда биз айтабыз. Эгер де кыймыл аракети эмне кылса, бул жерде биз медиктер массаж, ЛФК ар кандай лечение түрлөр менен эмне кылабыз. Тил чыгышы, өнүгүшү, жетиштүү кемчилик болсо, аны жанагы логопед нелер заниматься этиш керек. Бул жерде дагы бир маселе бар, бизде логопедтер мындай кол менен санап жетсек болот, алар проблема болуп атат, кесипте жетишсиз болуп атат. Үчүнчү мынабу жанагы коммуникативдүү деп атат, психологтор керек, психолог бизде жок, например. Психолог, логопед деген кесиптерди билим берүү система даярдайт. Ошо жака карайт аларчы. Үчүнчү жана коммуникативный это же социум деп коет, социумга караганда жүрүм түрүм кандай болгондо социальный работник бул мисет. Ошондун бизде жанагы ар кандай системанын өзүнүн сандары, өзүнүн милдеттери, өзүнүн нелери турат, максаттары. Ошондуктан биз азыр вот сүйлөшүп атабыз, жанагы межсекторальный деген бир координациялоо иш жүргүзүш керек деп эмне кылып атабыз. Ушул аутист балдарга кам көрүнүн бир өзгөчөлүгүн айтып атышат. Ошол диагноз аныкталгандан кийинки процедура кандай болуш керек деген өзүнүн бир картасы, жол жобосу, анан бир көрсөтмөсү болуш керек деген нерсе бар да. Бүгүнкү күндө сиздерде ошондой бир түшүнүк барбы бир? Мынакей бала ушундай болуп калды, мен мындан ары эмне кылышым керек деген аныктамасы чече турган жолу. Биздин Рука в руке уюмдун максаттарынын бири жана ошол максатты ишке ашырып, көп ата-энелерге жардам берип атат. Бул деген балага диагноз коюлганда же диагноз коюлганга чейин ата-энеде күмөн саноо болуп, Рука в руке келип специалисттер көрүп, аутизм болушу мүмкүн деп айтылганда, ал балага атайын бир программа түзүлөт. Эртеге кийлигүүчү деп агай айтып кетти. Ошол программа негизинде ал бала менен атайын адистер иштейт. Жана агай дагы айтып кеткенде 4 функция дедиңиз, ошо 4 функция негизинде иштешет. Анан биздин практика көргөзүп атат, канчалык эрте баштаса, 3 жаштагы балдар менен баштаган жана 6 жаштагы балдар менен баштаган экөөнүн тең жыйынтыгы 2 башка болот. 3 жаштагы баштаган балдардын жыйынтыгы аябай бат жетет жана жакшыраак болот. Анан кийин азыр сөзүн башында айткандай, Кыргызстанда учурда эгерде чындап аутизм диагноз коюлгандан кийин бала ошол диагнозу менен эле ата-энеси менен отуруп калышат десек болот. Анткени андан ары кимге барыш керек, кандай кылыш керек бизде аябай чоң маселе. Биринчиден ошол эле айтып кеткен адистер, специалисттер, ошол эле диагноз койгон психиатр, адистерибиз жок. Азыркы күндө жаштар, бүтүрүүчүлөр мындай кесиптерге көп маани бербей жатышат тилекке каршы. Ошондой эле логопедтер деп айтып атабыз. Атайын мугалимдер, көп тараптуу адистер жетишпегендиктен ошол ата-эне диагноз алгандан кийин баласы менен өздөрүнүн мүмкүнчүлүгүнө жараша баласына билим бере алат, тарбия бере алат, аны өнүктүрө алат. Эгерде колундан эчтеке келбесе, билимдери жок болсо, ошол эле жанагы чет тилин билсе, интернетти жакшы билсе ал баласына көбүрөөк мүмкүнчүлүк бере алат. Вот ошол неметет да, бул детский аутизм аябай койгондон кийин, ранний диагностика болгондон кийин, бул бала менен не только лечение эмес, не только врачтар менен связь немеч керек. Это вот аябай многосекторный неме болуш керек да, взаимодействие болуш керек.
И буга соцминразвитие подключаться тетиш керек, буга минобразование подключаться тетиш керек. Вот специально вот азыр коллега айтып кетет, план мероприятий разработан, вот как это делать. И был для детей аутистов ранняя диагностика и раннее вмешательство, аябай чоң эме берет, это толчок берет для развития. Аябай жакшы положительный динамикалар болот. Американын 2-3 президенти да ушул дарт менен жүрүп, бирок ошондой ийгиликтерге жете алгандыгын көрсөтүп, атактуу сүрөтчүлөр, актёрлор, айтор чоң-чоң ачылыштар жасаган дагы адамдар бар экендигин белгилеп атышат да. Демек, бул баягы убагында ошол аныктап бериш керек экен да, анан кийин убагында кам көрүү деген нерсе бар. Социалдык коргоо жаатында эмне аракеттерди көрүү мүмкүнчүлүгү каралган? Мен мамлекет жактан эч жардам жок деген сөзгө кошулбайм. Анткени биздин министрлик тараптан аутист балдарга, бейөкмөт уюмдарга баягы мамлекеттик социалдык заказ алкагында иш алып баруу максатында баягы социалдык программалар жарыяланат. Кайсы маселелерге түздөн түз келгиш аласыздар чечкенде? Биз негизи баягы ден соолук мүмкүнчүлүгү чектелүү балдардын бардыгын эле баягы мамлекеттик колдоого алабыз. Ошондой эле бул аутист балдарга каражат төлөп берүү жагы деби же башка да жардам алуу. Аутист балдарга бул мамлекеттик жөлөк пулдар мыйзамына ылайык булар 3000 сомдон жөлөк алышат. Ошондой эле биз биргеликте Бириккен кол уюму менен биргеликте көп баягы коомчулукту балдарды адаптациялоо коомду баягы ден соолук мүмкүнчүлүгү чектелүү балдардын көйгөйлөрүнө буруу алкагында баягы көп акцияларды баягы коллегалар айтып кеткендей семинар, тренингдер баягы коомго адаптациялоо иштерин көп алып барабыз. Анан ошондой жагдайда ал үй бүлөгө жеке эле балага 3000 сом берип коюу жетишсиз экендигин айтышат. Бул көңүлгө алынган ба? Бул азыр эң көйгөйлүү маселе болуп келе жатат биздин өлкөбүздө. Биздин министрлик тараптан баягы баккан баланын ата-энелерине акча эмгек акын төлөп берүү каралып атат. Азыркы тапта баягы бир жылдык бюджеттин эсептерин караштырып, ошол ата-энеси баягы ден соолук мүмкүнчүлүгү чектелүү баланын ата-энеси, энеси багабы же баягы багуучуга эмгек акы төлөп берүү каралып атат. Азыркы тапта ошо Кыргыз Республикасынын финансы министрлиги менен айлык акысы ошо баягы макулдашууда. Акы иретинде деп, э? Макулдашууда. Кандай колдоо көбүрөөк керек эле? Ошол баланын жанында отура турган адамга каражат төлөп берүү көбүрөөк маселени чечет беле же кайсы жагдайларды оңдоп кетсек бүгүн жардам болот эле көбүрөөк сиздерге? Бизде азыр ошол кезде биз атайын 34-чү мектепте биздин Билим берүү министрлиги менен биргеликте ошол жакта класс ачканбыз, 2 класс. Ал жерде 2 класста 16 бала окуйт. 16 баланын жанында ошол сабактарында тьютерлер коштоп жүрөт. Тьютер деген бул баланын жанында көлөкө сыяктуу болот. Ал мугалимге тоскоолдук келтирбей, ошол сабак убактысында баланын кыймыл аракетин баланы контролдоп турат да. Ошол тьютерлер бизде азыр 90% эле энелер болуп эсептелет. Алар бул балага мындай эгерде башка адам тьютер болсо, балага пайдасы көбүрөөк тийбек да. Себеби ошол энелер баласына башка тьютерди акы төлөп иштете албаган, жардамчы ала албагандыгына байланыштуу өздөрү жанында кошо жүргөнгө туура келет. Ошол эле учурда бул жерде ал жардамчылар кандай өзгөчө билими бар, жардамчылар эсе сала турган киши болуш керек бе? Ал жардамчылар азыркы кезде ушул биздин уюмдун демилгеси менен ошол атайын тренинг семинарларды өтүп атайын даярдалган адамдар. Алар кантип өзүн алып жүрүш керек, кайсыл убакта балага жардам бериш керек, кайсыл убакта баланы мүмкүн сыртка алып чыгып кеткенге туура келеби, ошонун бардыгын окуп үйрөнүп, андан кийин баланы коштоп жүрөт. Жана белгиленгенде убагында кам көрүлсө, багыт берилсе, түшүнүгүн калыптандырганга аракет болсо, бир жаңы нерсени үйрөткөнгө, баланы туура жолго салгандын бир механизмин иштеп чыгышыбыз керек болот да. Сиздер ачкан класстын өзгөчөлүгү анан натыйжасы барбы? Эмне берилет?
өзгөчөлүгү мында эң негизгиси эмнеде болуп жатат? Бул балдар аутизм милдети менен жабыркаган балдар. Буларды негизи окутуш ата-энелер үчүн азыркы эң чоң көйгөйлөрдүн бири болуп атат. Буларды мектепке алып келиш. Ал маселе эмнеде? Бул ордук. Бул деген мектепке келчү баланы коомго, группага, топко кошуш үчүн ал баланы даярдаш керек. Ал даярдаганга өзүнчө убакыт керек. Мисалы үчүн бул диагноз коюлду аутизм деген, э? Такталгандан кийин ал баланы атайын адистер өзүнүн коррекциялык жумушун алып барыш керек. Бияктан комплекстүү түрдө алып кетилет бул жумуш. Нурмухамед агай айткандай, биякта логопед болуш керек. Биринчи кезекте дефектолог алып барат. Анан сөзсүз түрдө психолог керек. Мындан сырткары ата-энелер четте калбаш керек. Ата-эне биринчи кезекте кызыктар болуш керек. Баласын даярдаганга мектепке. Жөн эле мисалы үчүн баланы диагноз койгондон кийин анан класска алып келип, биринчи класска мисалы үчүн бизде иштеп аткан азыркы А класс окуп атканга отуруп койгонго болбойт. Аябай чоң даярдыктан өтүп, ошо жанагындай 4 позицияны айтып кетпедиби баланын биринчи кезектеги ордугу это жүрүм-турумун, э, ошо жүрүм-турумун социалдаштырыш керек. Анан калган кемчиликтерин уже мектепте жанагындай кесиптер, адистер өздөрү алып кетет. Сиздердин мектепте эми атайын жардамчы мектеп дегенден кийин ушундай балдарды кабыл алып, алардын жагдайына жараша иш алып бара турган адистер даярдалган да өзүнчө? Ооба, азыркы күндө ошол адистер иштеп жатышат. Биринчи класстан тогузунчу класска чейин ошол адистердин жардамы менен балдар коомго кошулуп, социалдаштырылып жатат. Бул эми республика боюнча жалгыз класс болуп атпайбы? Кыргызстанда аймактарда же кадимки мектепке алып барып бир качканга мүмкүнчүлүгү барбы балдардын? Аймактарда спецмектеп аутисттерге эмес, вообще эле психический расстройство балдар менен ооруган балдарга аймактарда спецмектептер жок болот. Адистештирилген мектептер болушу керек. Да, Таласта бар, анан кийин мына Чуйский областьтарда бар, это вот Беловодскийде и Кант немелерде. А башка немелерде жок. И, по-моему, Ошто бар. Ошто. Карагулжинский районда дагы бир мектеп бар. Башка андай мектептер жок. Бирок реабилитационный центрлер не только балдар аутисттер эмес, а бардык психический расстройство, общее расстройство психический. Реабилитационный центрлер дневного пребывания ар бир райондо, ар бир областта азыр ачылып атат. Мурун биз реабилитация жүргөндө дары берип эле ошо менен кетип жатчык. Бүгүнкү күндө негизги принцип болуп атат, реабилитация жүргүзгөндө это ата энеси менен иштеш керек да. Ошо ата энеси биринчи энесин үйрөтүш керек да, кантип эмне кылыш керек. Бирок мен ушул жерде мына как раз соцслужбага да айтканбыз. Бир Швециянын энеси мага жагат да. Каражатты бергенде балага бизде көбүнчө ошо балага берилген каражат жанагы үй бүлөнүн маселелерине кетип калып атат. Балага иштелбей жатат. Күнүмдүк чыгым үчүн эле. Күнүмдүк негизинде. Тиякта болсо ошо балага бөлүнгөн каражатты ошо балага иштетиш керек. Ошо үй бүлө сакталып калыш үчүн көп мамлекеттерде персональный ассистент деп коет. Атайын үйрөтүлгөн мектептер бар. Ошондой мүмкүнчүлүк чектелген балдар менен кантип иштеш керек, кантип мамиле кылыш керек, кандай эмне кылыш керек, ушундай эмнелер бар. Ошо каражатты ошого берет, ошо толугу менен ошо баланы ошо персональный ассистентти мектебине да алып барат, бала бакчаны да алып барат, жуат, тамагын берет, баарын эмне кылат, апасынын колу бошойт, ал өзүнүн ишин кыла берет, ошондой үй бүлө сакталып калат да. Ушундай бир модель киргизсе болот. Ар кандай модельдер киргизиш керек. Бул жерде анткени жанагы атайын спецсадик, спецшкол деген менен жетишпейт. Ал чоң шаарларда ачса болот, эмне кылса болот. Айылдагылар, аймактагылар чын эле балдар көңүлсүн бурулбай калат атат, мындай чынын айтканда. Системалуу түрдө бирөө көзөмөлгө алган, башынан баштап аягына чейин чыга турган бир уюмду түзө турган бир орган керек эле да. Сиздердин мүмкүнчүлүк барбы ошондой системаны иштеп чыкканга азыр? Негизи бул ден соолук мүмкүнчүлүгү чектелүү балдардын көйгөйлөрү боюнча жеке эле биздин эмгек жана социалдык өнүгүү министрлиги болбостон бул жерде баягы саламаттык сактоо министрлиги дагы, билим министрлиги дагы баягы социалдык деген бул көйгөйлүү маселе бул эң үч ошо министрликтерде камтылганда эгерде бизде баягы ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелүү боюнча баягы белгиленген болсо ал баланы коомго кандай адаптациялаш керек, мектепке кандай алып барыш керек, мындай жекече баягы жашоодо өзүн кандай алып жүрүш керек. Мисалы үчүн аутизм бала болсо ал бала баягы ден соолук мүмкүнчүлүгү чектелүү балдардан өзгөчөлөнүп турат, анткени алар
özlörünün bağı mesinin örtüşü boyunca jemdey ayırmalanat da alardı misalı okutup bağı kanday özün bağı jaşodo alıp jürüş kerek eken oşo negizi köp адистер дагы көп бағы жок болса биз бул ошо мен жана төмөн айтып кетпедим бе биздин ошо азыркы көп эле учурларда ошо аутист балдардын бы ден соолугу мүмкүнчүлүгү чектелүү балдардын ата-энелери ошо көп көтөрүп келчү ошо эмгек акысын төлөп берүү деп суранышат. Бул иш башталганда биздин баягы ведомстволор аралык иш топ түзүлүп, жеке ведомстволор баягы мамлекеттик органдар болбостон дагы биздин баягы бейөкмөт уюмдар ачылган иш алып баргандардын ичинен дагы баягы адистерди чакырып, ошолор менен толук багы иш алып барылган, кандай маселелер көтөрүлөт, бардыгы багы эске алынып, ошо жобо иштелип чыкты. Ошол эми жобо буйрса ишке ашса, эми ошо ата-энелердин дагы көйгөйлөрүн камтыйбыз деп терең ишенебиз. Баягы реформа деген сөздүн маңызында ушундай олуттуу бир системалуу кадамдар жасасак туура болчудай деген ойдо. Анан ата-энелердин атынан келип аткан сиздер барсыздар, эгерде сурооңуздар болсо, пикириңиздер болсо азыр уруксак. Микрофон бар, кошумчалар барбы? Сиздин пикириңизди азыр айтылып кеткен жаатта иш алып баруу менен маселенин бардыгын жок дегенде бир жарымын жөнгө салса болобу? Азыр эже айтып кеткендей, негизи биз ата-энелер чогулганда ушул маселени аябай көп талкуулайбыз десек болот. Бардык эле мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын ата-энелеринин суроосу ушундай. Социалдык министрлик карап берсе ушул суроону үйдө же атасы, же энеси албеттик түрдө жумушун таштап баласын карайт. Ошого эмгек акысы берилсе, анан буйруса өзүнчө атайын бир берене менен буларга дагы жанагындай эмгек китепчеси ачылып, кийин стаж топтолуп, пенсияга чыга турган мүмкүнчүлүктөрү да түзүлсө деген тилектебиз. Буйруса ошо иш алып барып атасыздар. Биз былтыртан бери аны угуп, мындай кылдаттык түрдө тыңшап, качан жаңылык болот деп күтүп келатабыз. Анан мен өзүм кошумчалап кетким келген нерсе, биз бир мамлекетте жашагандан кийин кандай бала болбосун, кандай жаран болбосун, биз бардык сфералар менен биригип, бири бирине жардам берген менен гана жашай алабыз. Ошондуктан педагогика системасы, ден соолук министрлиги жагынан, социалдык министрлик жагынан, бардык жагынан тыгыз байланышта болуп, жана сиз айтып кеткендей, мүмкүн кандайдыр бир реформа жолу менен башка бир жак ачылаттыр. Же ушул үч ведомство чогуу иштеп чыгып, жаңы азыркы замандын талабына ылайыктуу документтер кабыл алынса деген тилектебиз. Диагностика системасы дагы бир аз өзгөрүп, замандын талабына жооп берген, ушу 3 жашка чейинки балдардын дарты аныкталса, эрте кийлигиши башталса, жана ал балдарга специалисттер көп болсо, азыркы жаңы бүтүрүүчүлөрдүн арасынан, жаштардын арасынан биз суранат элек. Ошол адистер, логопедтер, психиатрлар көп болсо, алар менен иштеп иш алып барса, анда бардык ата-энелердин мүмкүнчүлүктөрү көбөйөт эле, жана ал менен чектелбестен биздин балдар чоңоюп баратат. Чоңойгондо биз алар эмне кылат деген бизге деле ой келет. Ошондо кайра эле эмгек министрлигине кайрылабыз. Ушу кичинекей бала бакчадагы баланы азыр туура тарбия берип, туура өнүктүрсөк, алар да буйруса 18 жаштан кийин өздөрүн ылайыктуу бир жумуш таап иштеп кетсе, биздин мамлекетке чоң пайда келмек. Сөзсүз түрдө, себеби мүмкүнчүлүгү болуп аткандан кийин бир аз колдоо системага салып коюу маселеси болуп турат. Сизде сөз. Мен бабушкам, мен неберем, внучка. Вот аутизм её. 5 жыл уже она ходит рука в руке. Рука в руке. И чоң рахмат руководству рука в руке. Говорю, а там, да, мен внучкам, 5 жыл. Сначала в садике жүрген, азыр 3-чи класста окуп атат, вот в школе, 34-чи мектепте. Говорю, а там, прогресс. Мен внучкам почти не разговаривала. Азыр не то, что сүйлөп атат, ырдап атат. Мен кызым иштеп атат, ошол рука в руке. Английский де преподавать этого, та, то, что аутист балдарга.
тоже грант, тоже это вообще новое новшество. Азер, вот ведущий специалистер, джан точка зрения этого шат, что не надо аутистерды ломать и приспосабливать так, как мы. Наоборот, аутизм – это не нейрофизиологическое заболевание, дышит. Аутизм – это дар. Это дар. И керек, наблюдать керек. И какая склонность ошону развивать этот керек, а не ломать и делать так, как обычные дети. Деп. Бул баягы биздеги болгон система мүмкүнчүлүк ушул болуп атат да, колдон келген жардам берилди деп. Ушундай мүмкүнчүлүктү кантип калыптандырса болот ошо балдардын өнүгүүсү. Ушундай ар кандай проекттер менен бул балдардын жөндөмүн өстүрүүдө бул жерде рука в рукенин специалисттери жана 34-чү мектептин специалисттеринин эмгеги аябай чоң. Мисалы үчүн ушул аутизм илдети менен жабыркаган балдардын көпчүлүгүндө жакшы бир таланттар бар экен. Ошол таланттар азыр ачылып атат. Мисалы үчүн Айда 3-чү класста окуп атат, Айда англискийди жакшы өздөштүрүп атат. Окуу планында англис тили бизде жок. Бул окуу планы бизде министрлик менен макулдашылган. Англис тилин окутуу бул проект аркылуу кетип атат да. Бирок башка балдардын кандай таланттарын айткым келет. Бул балдар жакшы сүрөт тартышат экен. Бирок ошол сүрөттү тартканга дагы буларга мотивация уюштуруп бериш керек да, шарт түзүп бериш керек. Баланы деген коммуникацияга чыгарыш керек, коммуникация түзүш керек, ошондой анан бала ачылат. Бул деген бала менен мугалимдин ортосунда доверие болуш керек. Ошондон кийин баягы мугалим байкайт бул баланы кайсыл багытта жиберсек болот деп. Англискийди айда-айдагы жакшы алып барат. Бул класста, азыркы 3-чү класста окуп аткан 6 бала окуп атат. Ошолордун эң алдыңкылары Айдай, Руслан бар. Алар жаңы жыл майрамында жакшы ырдап беришти англисче. Англисче куттуктоо сөздөрдү айтып атат. Бул аябай жакшы жетишкендиктер. Мындан ары мен айткым келет, баягы азыр только 3 эле жыл ушунча окуп аз убакыт болду. Дагы 9-чу класска чейин окушат. 9-чу классты бүтүп атканда булар жакшы зыңкыйган балдар, кыздар болот. Жетишкендиктер буларды аябай чоң. Мектептин максаты эң негизгиси эмне болуп атат? Бул социалдаштыруу, бул балдарды коомго кошуу, интеграциялоо, адаптациялоо. И мектеп өзүнүн максатын ушул балдардын жетишкендиктери менен аткарып жатат. Сиз жанагы айтып аткан пландарды, ойлорду баягы схемалаштырып, бир ишке киргизүү үчүн канча мөөнөт, анан эмне керек? Биринчиден бул жерде кесиптерди даярдаш керек. Эң чоң маселе бул жерде ошону биле турган, эмне кыла турган специалист, адистер жок болот. Ошолор даяр, биринчи ошо специалисттер, кадрлар жетиш. Жанагы реформа деп туруп, бизде көп жанагы даже педиатрлар жок кылып салган. Узкий специалист, невролог, психиатрлардан биякта калды, педиатрлар жок кылып салган. Эми бүгүнкү экинчиси айлыгына караштуу баардыгы чет өлкөгө кетип калган жакшы адистер. Бүгүнкү күнү ошо маселени көтөрүш керек, биринчи кадрларды даярдаш керек ушул. Биз программанын жүрүшүндө сөз кылган аутизм белгилери менен бул жарык дүйнөгө келген балдарды, жарандарды өзүбүздүн коомго тартып алуу, алардын туура калыптанып өзүнүн жакын тарткан, дүйнөсүнө жакын болгон бир жаатта өнүгүп, анан кийин толуккандуу жаран катары өсүп өнүгүп кетишинде жардам бере турган, жол ача турган мүмкүнчүлүктөр көп. Бирок жагдай ушундай, бир чети экономикалык жаатка такайбыз, экинчи жагы жалпы системалык проблемалардан улам көп маселе чечилбей жүрөт деген кептердин катарында турган проблема дагы ушул. Биздин мындай талкуулар, коомдук активдүү кадамдар жана ушул өңүттөгү идеялар, сунуштар балким жакынкы арада ушул маселелердин чечилишине дагы себепкер болот деген үмүттө ушул программабызды жыйынтыктайбыз. Ден соолук, амандык каалайбыз. Саламат болуңуздар.